Кыргыз кинематографиясына жана белгилүү кинорежиссер СССРдин эл артисти Болот Шамшиевдин 80 жылдыгы, Кыргыз Республикасынын эл артисти, актриса Айтурган Темированын чыгармачылыгына 50 жыл толгонунун урматына Бишкек шаарында маданият иш-чарасы болуп өттү. Анда жалпы кино сүйүүчүлөрү чогулуп, Айтурган Темирова менен кенен баарлашып, каалаган суроосун берүүгө мүмкүнчүлүк алышты. Мен келгенден бери эле күтүүсүз эле майрамдар болуп баратат. Мага балдарым айтпай эле кече эле айтты, ой мама, ушундай бүгүн Дордой плазада ушундай эме майрам болот, сенин выставкаң болот, анан Кыргызстанда бүт сенин атыңдан койгон Айтургандар келет дегенден кийин аябай ошого кызыктым, келдим. Чын эле Айтургандар көп экен, дагы көп бүт Кыргызстандан келатыптыр. Аябай кубанычтамын. Ошондуктан ушу балдарыма, келиниме ыраазычылыгымды айтам. Актриса иш-чаранын катышуучуларына чыгармачылыкка таштаган алгачкы кадамы, тасма артындагы талыкпаган эмгек, кызыктар жана кыйынчылыктар тууралуу айтып берди. Ал ар бир аткарган ролуна кеңири токтолуп өттү. Залга жык толгон көрөрмандары актрисаны кызыгуу менен тыңдап, ошол жылдагы тасма тартуу процессине сүңгүп киргендей болушту. Кино тартылат, съемка болгондо мага көбүрөөк кыйыныраак болчу. Анткени башка артисттерге кыйкырыш керек да. Туура эмес ойноп калса, же бирдеке болсо, анан ошол үчүн ачык ошолор менен урушканга биринчи мага кыйкырыш керек. Мен кичине жаман ойноп койсом, ой, дура, тупая, деп эле деп эле кыйкырчу. Анан эмне кылам? Биринчи жылдары илачымын, үйгө келип тул туюп алчумун, мага кыйкыртым, тартылбайм, мен киного барбайм мен эртең. Айтурган, мен сен үчүн кылып атпаймынбы, жакшы ойно деп. Анан кийин тиги артисттерге кийин анан кыйкырсам, алар анан аялына кыйкыра албай коркот экен, бизге кыйкырып атат дейт. Это коллективная идея нашей семьи. Бул иш-чараны үй-бүлөбүз менен кеңешип, өлкөбүздө жашаган ар бир каалоочу катыша ала тургандай уюштурдук. Баарыбызга белгилүү болгондой, быйыл кыргыз кинематографиясына 80 жыл толду. Атам Болот Шамшиевдин дагы 80 жылдыгы. Ал эми апамдын чыгармачылыкка кадам таштаганына 50 жыл толуп турат. Негизи эле өлкөбүздө ушундай маданият иш-чаралары байма-бай уюштурулуп турушун каалайт элем. Мама самородок, она нигде не училась, это вот у нее талант. Апамдын таланты жаратылыштан берилген. Мен ушул үй-бүлөдө төрөлүп калганыма сыймыктанам. Ата-энем өздөрүн толук кинематографияга арнашкан. Атам өмүрүнүн акырына чейин чыгармачылык деп жүрдү. Апам дагы дал ошондой адам. Аталган иш-чарага актриса менен жолугууга өлкөбүздүн ар бир бурчунан Айтурган аттуу ысымдуулар келишкен. Актриса аларга батасын берип, белектерин тапшырды. Кыздарым, неберелерим, Айтургандар, бактылуу болгула. Амин. Менин кызымдын аты Айтурган да. Айтурган дегендердин баарын жоголтуп атпайбы? Ошого кызымды алып келгенмин бүгүн. Кыргыздын Айтурган Темирова мындай сулуулуктун символу, бүт таланттын бүт баардык жагынан келишкен айым. Ошонун чыгармачылыгын сыйлап, ошентип келип отурабыз. Айтурган эже бул болсо биздин Кыргыз Республикабыздын легендасы деп айта алам. Себеби ушул мурдагы тартылган Чыңгыз Айтматовдун кинолорунан качкан адамдардын бири. Биз эжени абдан сыйлайбыз, талантын барктайбыз. Мындай адамдар бул дүйнөдө бир эле жолу жаралат экен. Иш-чаранын соңунда жалпы катышуучулар Айтурган Темирова менен эстеликке сүрөткө түшүштү.